Ассалому алейкум, амансызбы, ардактуу мусулман бир тууганым, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Сиздер менен бүгүн Тико базардабыз, тагыраагы Ош Шапалак унаа базарындабыз. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024-жылдын 31-мартында турган учурубуз. Азыр сиздерге тиколордун баасын айтып берейин. Тиколор бүгүн кандай болуп атат базарда, кымбатпы, арзанбы, кандай тиколор түштү, кандай баа болуп атат, тагыраак маалымат бергенге аракет кылам. Анда баштадык, бул жакта турган тиколордон баштайлы. Мына тикодон сурайтып баштадык окшойбуз. Кимден экен мына тико? Ээси ким, сизби? 96-жылкы экен, коробка механика дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. 08, билесиздер, объемду, кыймылдаткычтын көлөмү, электропакет экен, көтөргүчтөр. Ассалому алейкум, ага, баасын канча деп атасыздар? Сатылышы 150. 150пи болчу? Лонжерондору тазабы? Таза. Стойкалар дагы таза экен, а? Мотору дагы. Таза. Жүрүп турат. Канчага сурашты, ага? Эге, канчага сурашты? 120. 120га, 150ге болот экен да. Кичине түшүп берем. 150дөн кичине түшүп берет экен. 120га сурашыптыр. Лонжерону, стойкалары таза экен. Кийинки унааларды көрөлүчү. Бул тиго эмне экен? Кимден экен, ага? Сизденби? Багасы канча, ага? 100 миң деп. 100 миң деп атасызбы? Көрөлү. 97-жылкы экен. Телефон номери бул жерде жазылып турат. Автомат коробка. Коробка автомат экен. Лонжерондору тазабы? Жок, жасалган. Бир Сол жагы жакшы, бир жагы жасалган. Сол жактыкы жасалып тур, э? Оң жактыкы таза экен. 100 миң деп атыптыр. Стойкаларын бир көрүп коелучу, агабыздын. Стойкалары таза экен, сол жактыкы кичине кете баштаптыр. Автомат коробка экен. Эскертип айтайын. Баасын 100 миң деп атыптыр. Көрүңүздөр, эгерде жакса байланышып аласыздар. Жогоруда номерин көргөздүм, э? Ийгилик. Кийинки тиколорду көрөлүчү. Сизденби? Ага, качтыңыз. Баасын эмне өчүрүп койдуңуз? Жакпай калдыбы баасын? 97-жылкы экен. Сырткы көрүнүшү кызыл түстө. Сиденьялар өзүнүкү эмес окшойт, ага, отургучтар. Матиздики экен, э? Жасапсыз, а? Стойкалары таза экен. Лонжерону кандай, жасалган? Лонжерон таза. Канчага баасы? 150. 150 деп атасызбы? Мотор кандай, ага? Мотор коробка жакшы. Абал. Ходойлорчу? 150дөн коюп бересиз кичине. Капотун бир көргөзүп коелу. Таза экен лонжерондору. Көрдүңүздөрбү? Жакшы байланышыңыздар. Бул агабызга да жогоруда башта номерин көргөзүп өттүм. Кимден экен бул тико? 130 миң деп атасызбы? 97 экен, э, жылы. Жасалган бул лонжерондор? Я. Лонжерон жасалганбы? Могул жактыкыбы? Могул жакта жасалыптыр, э? Мен да алдым да бир. Канча убакыт болду алганыңызга? А, оң жак тарабы жасалыптыр. Президентский эшик окшойт, э? Көрөлүчү. Стойкалары жасайт. Сол жактыкы жасалыптыр. Калган жагы таза экен. Коробка механика экен. Багасы канча болот экен боло турган? 130дан канча коюп бересиз? 120, 110го беребиз. 120, 110го бересизби? 120, 110го берет экен. Сүйлөшүңүздөр. Башындагы номерди көргөздүм, ошого байланыша бересиздер. Ийгилик, ага, базарыңызды берсин. Тактикалар көрөлүчү. Агалар өзү тикону ырдап келгенде эле чачыйт го. Канча деп атасыздар бул тикону? 230 миң деп атасыздарбы? Арзан го. Өткөндө бирөө 50 миң деп атты эле, 250 миң. Тамаша. 96-жылкы экен. Чындыгыңызда тамаша. Телефон номерлерин бул жакта жазып коюптур. 230 деп атсаңыздар, Матиздин олтургучтарын коюп коесуз сиздин. Матиздин сиденьелери. Коробка механика экен. Боло турган канча болот, ага? Камян барбы? Иә, баасы канча болот бул отурганга? Бул азыр айтып болбойт. Эми базарда келесі. Мындай мынчага кесип. Кимдики? Бола турган айтпайт экенсиздер демек, э? Ийгилик, базарыңыз берсин. Эмне баа болуп атыптыр ал жак? O'g'limga deb oldim. Bering, bering. Bergin. Bitta o'g'limga bering. Bozor yo'q, aka. Erkaklarni gapiga emas, meni bitta gapimni oling. Bozor yo'q. Спарк кимдики? Ким багылып атат? Rifатtan beri bo'ldi. Mana o'g'lim Rossiyadan telefon qilib, "Otang ol", dedi, dada. Shuncha Aka, bunday qilib 5 ikki bo'lib qo'ying, aka. Yo'q, endi shuncha qo'shdim men. Qo'ying. Ey, aka, ushlaylik. Yo'q. Yonimniki. Aka, ushlaysiz. 70 ga bersa, mana oldim. 70 ga yo'q, 70 ga bersa oldim. 70 ga bo'lsa oldim. Yonimniki. Yo'q. 5 qo'shib qo'yadi. Yo'q, 70 ga bo'lsa oldim. 2,5 ming so'm qo'shib. Aka, qo'shingni. Yo'q, aka. Yo, siz ham qotib bering. Endi 10 000 qo'shib qo'yibdir, boyta aylanib kelib. O, televideniyaga tortib oldi. Tez экен ал экен. Уулуңуз көрөт. Башта болуп калыңыз. Уулуңуз дедиңиз эле. Ana endi bo'lmadi endi. Bo'ldi, qo'ying. Bag'la, aka. Ey, aka, kelsangiz, ey. 5000 so'm. Odam ekansizlar, sizlar. Ushlaysiz, qo'ying, 5 ikki bo'lyapti-yu. Mana shu mashina ichida o'tirgan bolani jaldiratmay bersangiz, endi 10 000 endi ko'rtasiz, shuncha joshga kelib. Yoqdi, men aytdim qo'y. Akam yuzidan qaraganda unday. Aka, Спаркпы? Спаркты бир көрүп коелучу. Ушул баа болуп атыптыр, туугандар. Жанатан бери 370. Ertaga sensatsiya bo'lamiz. Жылы 2010 экен. Ushlang qo'lini. 5 туруп атыптыр. Сиз 5 сурадыңызбы? Shuncha odam qarab turadi. А, 380 дедиңиз сиз. Buyog'i 370 deb atadi. O'shanda 10 000 so'm chechilmay atadi. 10 000 so'm chechilmay atadi. Талаш болуп атыптыр. 50 dan ko'tarildi endi. Спарк. Комплектациясын бир көрүп коелучу, ага. Нелер бар экен? Мониторинг бар окшойт, а? Электропакет экен. Коробка механика. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой. Патруль бар экен. Аз-маз кошумча нерселер. Калгандары ошол эле. Печкасы, гидравликасы, кондиционери ошол. 375 ga ko'nib otadi endi. Bu 370 beradi. Жанатан бери ызы чыгып болуп, аягы албай калды. Bir izi cho'lib ketgan. Баягы ызы чыгып атат эле, келейин деп анан келбей койдум эле. Мейли. Базарыңыздарды берсин. Чечип алыңыздар. Биз тартынып уланта берели. Мына караңыздарчы. Ушунча адамды топтоп алышы топтоп, бирок баасы чечилбеди. Эми аларман дагы, сатарман дагы айткан болбойт деген чын да. Бул жакта тиколорду көрөлүчү баасын. 96 экен жылы. 75 миңби? 70 ке бересиз. 70 ке бересизби? Кеңеш, ассалому алейкум, ага. Эң арзаны сиздики окшойт. Колуңуз ысык го, бир кармап коеюн. Стойкалар таза экен, а? Лонжерончу? Лонжерон бир жагы жасалган. Бир жагы, оң жагы. Оң жагы, а? Оң жагы жасалыптыр. 70 миңге берем дейт ага. Кайерден алып келдиңиз, ага? Кара Суу. Кара Суу? Кара Суу жергесинен алып келиптир. Тез жарыя экен ал. Но тикону да көрөлү, сизденби? А? Тез жарыя каналда издесеңиз чыгат. 96-жылкы экен. Ага, мунун баасын канча деп атасыз? 100 000 деп атасызбы? Лонжерончу, коробка механика экен. Нормально лонжерон. Таптаза. Колго тийиши канча болот эми? Тарс айтып коюңуз. Сүйлөшөбүз. Келишип. Баасын. Сүйлөшөбүз. 100 ками бар деп атам да. Демек 100дөн түшүп берет экен агабыз. Айтылган суммасына. Сырткы келбети келиши мүмкүн. Көрүңүздөр. Тико кимден экен? Көрөлү чак, а. 96 го. Жок, тез жарыя экен ал. Кыздырганы. Жок. Автомат коробка экен. Биз ондай жасап сатышты билбейбиз, э. Я, баасы канча болду? 170. Жасадыңыздарбы? 170 дегенине караганда. Түкөн кымбат, э, машина менен бирдей эле. Ооба, ака. Азыр бардыгынан кымбат Тико. Лонжерондор жасалганбы? Моторун абалы кандай? Жакшыбы? Базарыңарды берсин. Ушул канал. Мына жерден подписаться басып койсоңуз, катталууну. Баягы братанга айттым, ашнам. Сен басасыз. Болду ушул, ага. Ийгилик. Сизденби? Канча? 110 миң. Сатылабы? Номерин көргөзүп коюшуп жанагы кагазыңызды. 110 миңби? 2001 экен жылы. Номери жазылып турат бул жерде. Чаластар дагы байланышасыздар. Коробка механика экен. Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Эгерде жаккан болсо чалып байланыша бериңиздер. Мен дагы да болсо Тико тартууну алдыга карай улантайын. Кимден экен мына Тико? Сизденби? Молчу. Ээси окшойт, э? Канчада утасага Тикону? Меники эмес. А, сиздики эмеспи? Ээси ким экен? Канча Тикога? Эй, өзүңүз кылган оокаттан уяласызбы, ага? Сизди тартпайм, кыжаалат болбоң. 150 деп атасызбы? 150 миң деп атыптыр ушул Тикону. Коробка механика. Номерлериңизди айтып коюңуз, ага. Чала берсет дейт агабыз. Чалганга жараша ала турган болуп чалыңыздар. 96-жылкы 100 миң дейт. Аба, ассалому алейкум. Амансызбы? Ассалому алейкум, жакшысыздарбы? Тикону канчага бересиз? Базары жок. Берем дейт, бир эките. 20 миң түшүрөбүз. 100 миңденби? 80 миңге берет экен. Охо, мына. Коробка механика экен, э? Лонжерондор тазабы? Хаммасы таза, ремонту жок. 5 миң куят айдайт. 80 миңге берет экен. Лонжерондор жакшы дейт го агабыз. Капот башка цветте экен, алмашылган экен да. Жанагы көп учурда трассага чыкканда ачылып кетмей жайбай Тиконуку. Билип эле жүрөбүз. Дагы көрөлүчү. Немелер жакшы болсо ачылбайт. Кээ бирлеринки да могу эскирип калгандан уже кой бере баштайт да. Агабызга совет алган келгиле. Карап минген. Жок, кызаат болбогула. Бул жактагы Тиколордун баардыгын эле баасы жазылбаптыр. Көрдүңүздөрбү? Тико канча болду агалар? 150. 98 экен жылы, автомат коробка. Номерин жазып алыңыздарбы? Сыйра көргөзүп коеюн. Автомат коробканын ага баасы боло турган канча болуп калат? Колго тийиши. Колго тийиши 130. 130бу? 130 миң дейт. Канча сиздики? Карасам 130 деди деп, 130 де. А, 130 деп аттыңыз беле? 98 экен, а? Же 4пү? Мобул жер. Коробка автомат экен. 94 экен жылы. Туугандар, сырткы көрүнүшүн бир серия көргөзүп коеюн сиздерге. Автомат коробка. Мотор кереги жакшы. Лонжерондорчу, ага? Лонжерон жакшы. Жасалган эмеспи? Жок, кудай кааласа. Жасалган эмес экен. Эгерде жаккан болсо, байланышыңыздар. Дал ушул тиколордун баасын айтып берген Тежария каналы болду. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024-жылдын 31-мартынан сиздерге жалпыңыздарга салам айтып, жеңил унаанын түрүнө кирген тиколордун баасын айтып бердим. Эгерде кимде кимге биздин чыгарылыш жаккан болсо, мага жакты белгисин калтырыңыздар, комментарийде күтөбүз. Дагы кайсыл унааларды тарталы? Мындан сырткары биз унаа, чек, сатылуучу квартира, кандай буюм болбосун жарнама кылабыз. Телефон номерлерге байланышыңыздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун.